Алейкум, Ош Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, Лайк. биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн Ноокаттабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпиев айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Камал Атадан ушул ат сатууга чыгат экен. Сизерге маалыматын берип, жеткирип өтөбүз. Бекзат маалыматты берет, кандай ат болду, суроолорду беребиз. Бекзат, ассалому алейкум! Келдик. Ден соолуктар жакшыбы, Бекзат? Иштер жакшыбы? Ассалому алейкум, кандайсың? Иштер жакшыбы, Бекзат? Я кабак кашы жайында жакшы ат келген окшойт да, көкүрөк дагы жайында экен э? Ооба, ака. Бул атты маалыматын берүүдөн мурда мурунку чыгарылыштагы ат эмне болду, ошол тууралуу кичине маалыматты берсең, баштасак. Троя деген бир өспүрүм чыгардың эле ушул жерден э? Өтө талаш болуп, мына Жалал Абадка кетти. Ат Жалал Абадка калдыбы? Болбойт, ака, сизге дагы чалышып, эми мен биринчи пул санаганга берем да. Мага Өзбекстандан чалышты да, биз алдык эле. Обедке чейин пул котором деди, которбоду, ака. Мен Жалал Абадтар келди, Жалал Абадтарга бердим. Акча санаганга калды, мындайча айтканда. Бүгүн суроолор боюнча дерзкий деген ат, ака. Бул кайманаты дерзкийби ошондо? Дерзкий деген ат. Дерзкий. Суроолор боюнча, ака. Өзү эмнеге дерзкий деп туруп коюп койдуң? Ака, туруш коем, ака. Көкүрөк мучок полный келген ат. Суроолор боюнча баягы аркага ат дегендерге, ака. Арканын атыбы? Аркага эми, алдыга эми иштейт, ака. Мына көрүңүздөр, бизден алыстабай туруңуздар, маалыматты чогуу көп болобуз. Токточу, мындай дене мүчөлөрүн тартып коелучу. Ака, жашы боюнча 9 жашар. Жашы боюнча 9бу? 9 жашар. Бул, короче, Аравандан келди мага. Аравандын аты түбү. Нурлан деген палванды тааныса, ака, ошол. Нурлан палбан чапкан атпы? Деген ат. Мына көкүрөктөрүн бияка бурсаң, мындай атты көрүп турасыздар, дерзкий экен кайман аты. Болду, болду, Бекзат, эми маалыматты жеткирип албайлы, анан атты көрсөтүп бересиң буюрса. Колго жооштугу кандай экен аттын? Сын сыпатына сөз жок, мына көкүрөктөрүнө, кабак кашына. Мына көчмал деген караң, биринчи, ака. Любой адам азыр суроолор боюнча көчмал экен. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Аттын үстүн мынаны караңыз. Шуну тартыңыз, дәл. Солар жонбаштагы көчтөрүн. Аркада така жок окшойт, а? Арка азыр чыгып калды, ака. Төрт казыгы таза өзү. Таза, кудай кааласа, ака. Кандай иши эмелери жок, а? Жок, ака. Мындай тегеретип тартайлычы. Көрүүчүлөргө да калыс болсун. Дерзкий дедиң, э? Дерзкий деген, ака. Чисто карабай. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Мына алта көчтөрдү караң, көкүрөктөрү. Эми минилип баштады, ака. Жебичи кандай экен? Колго жооштугу, адам ылгабайбы экен? Жок, ака, ондай эмеси жок. Жебичи завод, ака. Ат өз сыртына чыгып кеткен, караң. Бою канча чыгат экен аттын? Өлчөдүңбү? Жок, мен өлчөдүм. Примерно 55, ака. 55 60тын аралыгы, а? Аралык, ака. Атты бирок мына 5 мал деген караң. Эмнелерин көрсөтүп беребиз көрүүчүлөргө эми аттын? Чабап кетти. Дерзкий деген кайман атында улакчынын палвандар чапкан ат деп айтылды. Бизден алыстабай туруңуздар эми, туугандар. Күлүк. Повороттор да жакшы экен, а? Болду, болду. Оз элпекпи? Өтө, ака, мына. Я! Эки жака бурбай дегендер. Эки жака бирдейби? Я. Мынакей атты көрдүңүздөр, туугандар. Ошондо, Бекзат, бул ат менен дагы эмне чыгат дедиң бул чыгарылышта? Бир тай чыгат. Дерзкийдин баасы канча болду? Баасына токтолойлу эми. Дерзкийдин баасын жөнү кылам. 2700 доллар. 2700 доллар. Кеми болобу? Аттын баасы 2700 деп айтылды. Атка кызыккандар Бекзат менен байланыша бересиздер. Мына көкүрөк, сын, кабак, каш көрүп турасыздар. Анча мынча атка мындай дал болбойт, мына. Терилер. Мынаны караң. Дерзкий деп өзүң коюп койдуң, дерзкий деп. Жок, ата, өзүм койдум. Өзүң койдуң. Биринчи номерде ушул ат болду, туугандар. Бизден эми алыстабаңыздар. Экинчи номерде өспүрүм чыгат деди. Мына поворотторун, жүргөндөрүн толук маалыматты жеткирдик. Калган маалыматты экранда көрүп турган номерлерден аласыздар, туугандар. Атка лайк болсун. Бизден жаңы-жаңы чыгарылыштар, ат издеп жүргөндөрдүн кулагына күмүш сырга болсун, туугандар. Алыстай туруңуздар, мына экинчи номердеги өспүрүмгө дагы келдик. Бул ака ошо Ростовдон келген. Ростовдон келгенби? Өзүм жездеме алып бергенмин да буну. Энчик алынган беле? Энчик алынган, эми кичине акча зарыл болуп сатып атат экен. Төрт туяк тазабы эми? Бул Таза, өспүрүм нерсе экен. Наракка буруп коесуңбу? Арка алдын көрүңүздөр. Жемам жебей турат ака үйүндө эле. Энчиге келген беле? Мындай бакта эле жүрөт окшойт да, буттары бүт эле уйгак го. Жок, жаман буак, мындай күчтүү ат болду ака, мына кулактарды кара. Жоон экен, а алды аркасы бирдей квадрат нерсе экен. А баасын да жөнү коюп коебуз, ака. Баасы жеңил эле болобу? Жеңил. Бул келгенде кандай, канча болду эми, Бекзат? Бир ай болуп калды, ака. Бир ай. Ооба. Жеп ичиштери кандай экен, колго жооштугу? Талаада эле жүрөт да. Байлоого үйрөндүбү азыр жетеке? 2 күн, 3 күндөп алды мындай үйрөтүп койгон. Азоо, а бул? Азуу, ака, ончо эле эме кылат, жүрүшүн эле билбейт. Бою канча чыгат? 1,45-ин болсо керек, ака. 1,45, 1,40, 45. 50-ке жетпейт, ака. Мына жерде машина келип калды, өткөрүп берели, анан дагы маалыматты берели. Мына көрдүңүздөр, туугандар, машина дагы өтүп кетти. Кичине бастырчы, мына чаткаяктарын да тартып коелу эми. Өспүрүмдү көрүңүздөр, кайтарып эми. Басышын эле билбейт, ака. Жипке үйрөнбөдү да, 2 күн эле болду, ака. Жетеке жаңы түштүбү? Биз мына формасына кызыгып эле алганбыз. Жашыны кандай дедиң ошондо мунун? 1 жашардан өткөн да эми, бир Бир жашар деп жашардан келген. өткөн. Ака, 1 жашардан өткөн. 1 жашар деп келди. Жазга 2 жашар болчулар да. Жазга кунан. Кунан, кийинки ооба. жылкыга. Энчи бап нерсе экен да, Энчи бап, энчиге, э? Балама энчи кылып берем дегендерге, ака, мына. Сатыш керек кайра. Ооба, баасын өтө жеңил коем, ака. Баасы канчанда, баасын угайлы. 1300 доллар. 1300 доллар. 1300 доллар, ака. Базарда деле 150 000 ками бар. Базар баасында эле. Базар баасынан ам жеңил. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, путу кол ден соолугу таза дедиң, э, жеп ичиштери. Зор, ака. Тайды экинчи номерде көрдүңүздөр, кызыккандар болсо +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар.